Достор, ассаламу алейкум! Бисмилля деп ишти баштадык. Буюрса, Рам 1500дүк лимитед комплектацияда, туугандар. 5,7 объем. Конечно, машина 4 ВД, 102 000 миль менен 38 500 дирхамдан старт алган. Комплектациясында эми сөз жок экен. Машинанын асты жагын көрөбүз. Астыңкы бамперине темири ошо жабыркаган, ошо темирин алмаштырышыбыз керек экен. Хром. Ушул жак баллону, дискасы алмаштырылат экен, анан ходовойчасын бир сыйра каратып коет экенбиз. Лобойдо трещина жок. Задний вид. Ушу коврларын бир сыйра каратып коюшубуз керек экен. Машина чоң кара цветте, туугандар. Арка жагына келсек, задний камера бар. Лимитед, бул жак боковой дагы, ушул жак ходовойчасын каратып коет экенбиз. Зеркалосын алмаштырабыз. 360 камера жок экен. Бесключевой доступта, электропакет, эки режимде память сиденья, электрический сиденье, мультирулдан, штатный чоң монитордо экен, Тесланыкындай. Өтө жакшы, беспроводный зарядчиктер бар, ысыткыч, музаткыч полный бар. Кожаный салон, полный панорама, эйрбегтер эч жерин иштеген эмес. Задний видтин ар жактагысын немесин алат экенбиз. Зеркалосын. Машинанын вин номери. Мынакей. Достор, сонун варианттардын бири экен, көрүңүздөр. Объему как обычно машиналардыкындай, растаможка кылсаңыздар болот. Машинаны грузовой кылып, растаможка кылып, арзаныраак төлөсөңүздөр болот.